Салам алейкум, достор! Силер Ракер каналындасыңар. Бүгүнкү видеомун мен сиздерге интернеттен акча табуу үчүн бир приложенияны мурунку видеолорумдан көрсөткөн элем. Ошол приложениядан акчаны кантип табыш керек экенди көрсөтүп берип жана ошондой эле акчаны чыгарууну көрсөтүп бермекчимин. Бүгүнкү видеом кызыктуу жана пайдалуу болот деген ойдомун. Андыктан каналга катталыңыздар, видеого лайк басыңыздар жана ошондой эле башка видеолорумду көрө кетиңиздер. Эгерде сиздердин дагы акча табуу үчүн кызыккан, акча табууга кызыккан досторуңуздар бар болсо, анда ушул видеону ошол досторуңуздарга жиберип коюңуздар. Анда эмесе мен видеомду баштадым. Бүгүнкү видеомду көрүп турганыңыздардай, Big Cash деген приложенияга обзор кылып, акча чыгарып көрсөтүп бермекчимин. Биринчи эле ушул Big Cash дегендин ссылкасын описанияга калтырып коем. Ошону менен кирип, анан көчүрүп алсаңыздар болот жана ошондой эле акча тапсаңыздар болот. Бул жерге киргенде сиздер өзүңүздөрдүн Google аккаунтуңуздар менен регистрация болосуздар. Андан кийин ушундай окошкого келип каласыздар. Эми мен акча табууну кантип акча табуу керек экендигин көрсөтүп кетейин. Ал үчүн мына могул жерде ушундай заданиялар бар. Ошол заданиялардын бирөөнү тандап аласыздар. Ушундай тапшырмалар. Мына, мисалы, эң үстүңкүсүн эле ала турган болсок, ушул оюнду көчүрүп, анан буякта атайын ичинде өзүнчө тапшырмалар бар да, кичи кичи. Мисалы, 4 мүнөт ойносоңуздар, 50 монета берет, 10-уровеньге келсеңиздер, 40 монета берет жана ушундай болуп кетет. Дал биз ушул монеталарды өзүбүздүн Payeer кошелегибизге акча кылып чыгарып алабыз. Аны ананкы видеонун аяк жагында көрсөтүп бермекчимин. Бул жерден киргенде, мисалы, мен ушуну аткарам деп алсам, анда могул жерден «Скачать» дегенди басам, англисче «Download» деп жазылып турат. Мына, эми киргенден кийин «Установить» дегенди басып, бул жерден көчүрүп алам. Бул приложение болгондо 25 мегабайт экен, ал көчө берсин. Эми мына могул жерге келебиз. Келип, биякта могу эң биринчиси ушул заданиялардын ар бирин аткара берсе болот. Мисалы, 4 мүнөт ойногондон кийин 50 монета алам, 10-уровеньге жеткенде 40 монета алам, ошондой эле 25ке жеткенде 50, 40ка жеткенде 60, ушундай болуп кете берет. Азыр бул оюн дагы көчүп калды. Муну менен бул тапшырманын, заданиянын биринчи этабы бүттү. Экинчиси болсо, мына могул жерде «Open» деп жазылып турат. Бул кыргызча которгондо кирүү же болбойбу ачуу дегенди түшүндүрөт. Мына ушинтип киребиз дагы, ичинен ушинтип ойной беребиз. Мисалы, 4 мүнөт ойнош керек болсо, 4 мүнөт ойнойсуздар. Азыр үнүн өчүрүп салайын. Мына, «Старт» дегенди басып эле, мына биринчисин тандайсыздар дагы, ушинтип монтип эле уровеньдерди өтүп ойнойсуздар. Мисалы, мындай болот, муну басасыздар, буларды ушинтип өткөрүшүңүздөр керек. Мына, так, мына монткенде туура болот экен. Ошентип ойной бересиздер да. Мен азыр үчүнчү уровеньге келдим. Бул приложенияга кирип дагы ушуну көрөлү. Мына, мен азыр 49 секунд ойноп турмун. Ошон үчүн могул жерде момундай болуп 00:49 деп чыгып калды жана ошондой эле астында мына экинчи уровень деп чыгып калды. Качан мен 10-уровеньге жеткенде, анан могул задание бүтөт дагы, ушул жерден «Алуу» дегенди басам. Мына, бул биринчи способ. Эми экинчи способду көрсөтүп берейин. Ал үчүн могул жерде басабыз дагы, могу «Invite friends» деген вкладка турат. Мен азыр жети киши чакырыптырмын. Өзүңүздөрдүн досторуңуздарды чакырып, акча тапсаңыздар болот. Ал үчүн болгону могул ссылканы кетиресиздер. Ушул жерден кетирип, анан ошол досторуңуз силердин ссылкаңар аркылуу кирип, көчүрүп, анан акча таба турган болсо, анда сиздерге 20 проценти түшүп турат экен ушул тапкан акчанын. Жана ошондой эле могул кодду видеонун описаниясына калтыра кетем. Ошону менен могул астында турган «Fill in the code» деген турбайбы, ушул жерге ушул кодду мынтип. Жаза турган болсоңуздар, аны «Get it now» дегенди бассаңыздар, сиздерге дароо 200 монета бонус кылып берет. Мына бул вкладкадан болсо жанагы өзүңүздөр тандап алган заданияларды жана ошондой эле аткарып аткан заданияларыңарды көрсөңүздөр болот. Мына, мисалы, меники жанагы аткарып аткан заданиям эң үстүнкүсүнө чыгып калды. Мына ушинтип кирип, анан акчаны таба бересиздер. Ал эми бул жерден бир учурда эле бир нече заданияларды алсаңыздар болот. Мына, мисалы, мен могуларды, ушунча заданияны азыр аткарып атам. Ушунун баары заданияларды ичинен бүткөндөн кийин мага дагы көп көптөн акча түшүп турат. Эми болсо бул жерден акча чыгарууну көрсөтүп кетейин. Акча чыгаруу үчүн бул жерде кандай способдор бар экенин көрсөтөйүн. Ал үчүн могул үчүнчү вкладка турат, мындай «Обменник» деген белгиси менен. Ушул жерге кирериңиздер менен беш кошелекке чыгарат экен: PayPal, Gcash, Payeer, Dana жана Trix Tron. Tron аркылуу өзүңүздүн Trust Wallet же болбосо Binance кошелегибизге чыгарып алсак болот экен. Ал эми бизге болсо бул жерден эң кызыгы жана эң керектүүсү бул Payeer кошелек. Мына, Payeer кошелек дегенди киребиз. Эң үстүңкүсүнө, мына, бул жерде минимальный сумма 4800 монета. Сиздер качан 4800 монета чогултарыңыздар менен акчаны чыгарсаңыздар болот. Ал азыркы курс боюнча 4 цент, мындайча айтканда, где-то бир 30 рубльдин тегереги болуп калат экен. Могул эң үстүнө өзүбүздүн аккаунтубузду, Payeer аккаунтубуздун атын алабыз. Мына, мен Payeerге кирейин. Кирип, мына, көргөнүңүздөрдөй, балансымда 5 доллар 41 цент бар. Азыр акчаны чыгарганын көрсөтүп берем. Бул жерден «Копировать» дегенди басам. Басып, артка ушул оюнга кирем дагы, ушуну жазам. Анан могул эң биринчисин тандап коем. Тандап койгондон кийин дагы «Redeem now» дегенди басканда, мына, дароо акча түшүү үчүн обработкага кетти. Так, качан мен ушул акча түшөрү менен сиздерге видео кылып салам. Мына, могул жерден өзүмдүн чыгарган акчамды көрсөм болот экен. Мына, достор, мен Big Cash деген оюнга кирип, анан могул историяны карадым. Карасам, «Successful review» деп чыгып калыптыр, «Успешно» деп чыгып калды. 40 цент Payeerге чыгарылыптыр, 2022-12-21 дейт. Эми мен Payeerге кирип, аны көрсөтүп берейин. Мына, көргөнүңүздөрдөй, балансымда 5 доллар 81 цент болуп калыптыр. Аны могул историядан кирип көрсөтөйүн, акчанын түшкөн. Мына, 40 цент. Сиздер дагы ушинтип Big Cash оюнун описаниядан көчүрүп алып, акча тапсаңыздар болот. Анда эмесе ушу менен коштошом. Кошкула, достор.